Орхан мырзанын 4-5 күндөн бери табылбай жаткандыгы бул кыргыз элинин, айрыкча кыргыз жаштарынын ушу абдан тынчсыздандыруусун жаратууда. Бул киши бир белгисиз жагдайлар менен белгисиз адамдардын жаман ой максаттары аркылуу уурдалып кетүүсү, албетте, бул кейиштүү нерсе. Менин оюмча, муну бийлик абдан тыкыр изилдеп, муну тиги президент дагы жана укук коргоо органдары дагы көзөмөлгө алып, тезирээк таап берүүнүн аракетинде болуусу зарыл. Мен Орхан мырзаны 90-жылдардын орто ченинен бери, ушул Түркиядан келгенден бери эң жакшы билемин. Бул кишинин жетекчилиги астында Кыргызстанда бир канча мектептер ачылып, ал мектептерде кыргыздын эң алдыңкы жаштары, таланттуу жаштары билим алып, бүгүнкү күнү жер жерлерде эмгектерин сиңирип жатышат жана бул мектепте эң мыкты деп тандалган балдар билим алууда. Менин оюмча, бул кишинин эмгеги, Кыргызстанга сиңирген эмгеги эң жогору бааланууга тийиш. Бул киши кыргыздын жараны катары мамлекеттин жетекчилери абдан тиги көңүл буруп, мунун таап берүүгө аракет жасоосу тийиш деп эсептеймин.